Ассаламу алейкум, туугандар! Ош шаарында ифтар базарын тартайын деп келип калдым. Карагыла, бул легендарлуу ифтар базары. Өткөндө, билесиздер, инстаграмга мына жерден эт нан боюнча тартып чыгардым эле. Эт нан кандай болот деп сурагандар да бар экен да. Мына, пиязы менен экен, а даже мондай жаңгактарды кошпой тур. Мынаны карагыла. Ассаламу алейкум! Наныңыз канчадан? Кайсынысы? Эт наныңыз. Эт нан эки таш. Мунун ичинде эмне бар, мунун ичинде? Жаңгак, мейиз бар. Жаңгак, мейиз бар экен, карагыла. Бул да витаминдүү эми, ооз ачкандан күч кубат болот. Мососу эт нан экен мына. Эт нан, пияз нан келди, келергиле, туугандар. Ичинде эмеби, этпи таза? Кайсы? Ошо эт наныңыз. Ооба, пиязы таза эт. Менен экен, карагыла. Таза. Баягындай фарш эмес, а? Жок. Иншалла. Эмне бар биякта? Ассаламу алейкум! О, натуральный, иншалла. Канчадан булар? Килограмм 8. Таза кыргызча KFC экен да бул, а өзүбүздүкүнөн өтө острый эмеспи? Жок, острый эмес, ака. Ол, машалла. Канчадан баалары? Килограмм 800. Килограмм 800дөнбү? А, болот, машалла. Карагыла, биз бүгүн орозодо аппетитиңерди ачайынчы. Мына, нокот жегилечи, мына, карагылачы. Нокот канчадан порциясы? 150 сом. 250 порциясы? Жок, килограмм. А, килограммыбы? Вай, машалла. Ошто арзанчылыкта. Өпкө канча? 500 сом килограмм. 500 сом. Мынау эмне, мынау куйрук баягында жареныйбы, бул эмне болгон, бул копченыйбы? Ай, машалла. Куйрук канчадан? Бул килограмм 1000 сом. 1 килограммы 1000 сомдон. Чучуктарчы? 150 000. Кеттиңизби, жердесизби? Болду, рахмат. Мына, карагыла, муну холодец деп коет. Муну жесеңер, мына, сүй эти, а эт менен экен, карагыла, таза. Бул холодец неге пайда деп сурагандар өтө көп да. Бул деген баягы сөөк ооругандарга пайда, жылуу болот, а ысык болот, а машалла. Канчадан сизде холодецтер? Калампири менен, карагыла, 500 сом килоси дейт, машалла. Карагыла, бүгүн бир аппетитиңерди ачайлычы. Кандайсыз, эже, жакшысызбы? Өпкөлөрдү карагыла. Мына сага, мына тилби? Канчадан тилиңиз? 1,5 миң килограмм. Малдын тили 1 килограммы 1,5 миң сом дейт, машалла. Карагыла, мына, сүмөлөк чыктыбы уже? Өзүңүз кыласызбы? Баягындай чоң казанда кайнатасызбы кадимкидей эле же газга коюп коесузбу? Очокто пышат дейт. Карагыла, уже сүмөлөктөр чыгыптыр. Мунун аты эмне эле, эже? Бринза. А? Бринза, бринза. Мына ак. Бринза. Бринза, бринза дейт. А, быштак дейт. А, быштак дебейсизби? Мына, таза быштак. Орусчадан сал сал да. Мынаны карагыла, муну холодец дейт. А бул дагы холодецпи же? Кандайсыз, жакшысызбы? Ой, эжем, тартпагыла дейт. Мынау эмне, жармабы? Жарма, холодец, Сизди тарткан жокпуз, кыжалатпа. Өпкө, машалла, мына. Холодец, Холодец. Сучук. Өзүңүз кыласызбы же бирөө алып келип береби? Өзүңүз кыласыз. Өзүңүз кыласыз. Тил канчадан сизде? А, унутуп калдыңыз, мейли. Мыналар эмнелер, эже, булар? Мунун аты эмне эле, эже? Куйрук, куйрук. А, бул эже унутса, мен да унутуп калдым. А, мына кыргыз каттамалары, мына, уже көк чөптөн жасай баштаптыр. Карагыла, холодецти карагылачы, мына, былкылдап. Азыр ооз тийип көрөйүн дегин келет эми, ооз ачарга чейин күтөсүң. Азыр тартып келейин бир сери. А мынау эмне аты? Nima? Куриный? Куриный деди. А, куриный баягылар экен. Мынаны карагыла, мына самса. Ошко келсең, самсыдан дейт. Буларыңыз канчадан үчтүгү? 100 сомго төртөө. 100 сомго төртөө. Ай, машалла! Ош арзанчылык да, көрдүңөр, берекелүү дейт ошон үчүн ошту. Карагыла, эми бул жерде тамак деген ошончо да. Мынаны карагыла, бул жердин баягы пробка болуп кетпесин деп, май кызматкерлери келип карайт бул жердичи. Бул односторонний жол болуп калат дагы. Бул жердин дареги Курманжандатка 501 дарекке келе бересиңер. Мына, каттаманы көрдүңөрбү? Ушул жерден сразу жасап берет экен. Чепака келип туруңlar. Кандайсыз, эже, жакшысызбы? Жакшы, рахмат өзүңө. А, машалла. Тамактарды карагыла. Адресин сурай бербей, келгиле өзүңөр. Курманжандатка 499 дейт, мына адреси. Ой, машалла. Карагыла салаттарды. Эмне болду, тартып бүттүңүзбү, ака? Мына, биринчи кейжини көрсөтүп коеюн силерге. Биринчи кейжи ооз ачарга бүт. Абдулла акам тамактарды алып кетип атат. Онун подписчиги көп, миллион подписчиги бар. 1 миллион. Бир каналыныкы, экинчи каналы дагы. Мына, тилди карагыла. Мына эмненин тили? Уйдун тилиби? А? Ошо малдын кыргызчасы уй болот, эже. Уйдун тили. Мына салаттарды карагыла. Салаттардын жанына келсең, уже аппетит ачылат да. Кадимкидей. Эжелериме да рахмат, ушул жерде орозого чейин чыдап туруп аткан. Мынаны карагылачы. Эже, килограмм канчадан мунун? 1400 дейт. Вай, машалла. Граммдап деле тарта бересиз. Мынаны карагылачы, мынаны. Бир жакшы плов болсо, ушу бадириңден урсаң кошуп туруп, а? Бадириң десем түшүнбөй калбагыла, бадириң, огурец. А? Корнишон. Корнишон? Корнишон. О, корнишон. Тилим келбей, тишим келет экен буга. Машалла. Знактарды сурабайбыз бүгүн. Только тамактарды көрсөтөбүз. Ассалому алейкум. Э, өзүңөр бисмилла деп жакшына даярдайсыңар да муну, а? Жооп бересиңер тазалыгына. Орозонун күнүндө карагыла. Мындай жаап койгон тазалыктарын эми колдон келишинче. Бирок бул жерде баягы оозачарда гана иштейсиздер, а? Орозо убагында мына. Бир жылда бир ай. Бир жылда бир ай дейт мына. Кармап көрдүң деп жаман көрбөгүлө, көргөзүп коеюн деп атам да силерге. Мына өпкө. Мынакей. Болду, көрүп тургула. Карагыла бүгүн. О, машалла, Ош берекелүү да, туугандар, э. Ошко келип каалаган тамактарды алып жесеңер болот. Мына тил канчадан, эже, сизде? Тил 1300. Тил 1300дөн, уйдун тили. Баягы эң витаминдүү жери бир жеринде болот дейт го. Ошол жерин кесип бербейсизби? А? Кайсы жеринде бар экенин билесизби? О, машалла. Ушу тилдин пайдасы өтө көп экен. Баягы кан аздарга, гемоглобин аздарга ушундай тилден алып жесеңер, ушул кан аздарга ушул уйдун тили өтө чоң жардам берет экен, туугандар, мына. Мен эч жерде иштебейм, эже, жөн эле суратка эмес, видеого тартып атам, эже. Сүмөлөктөр келиптир, карагыла мына. Ой, машалла, мулардын бүт баардыгын жасап койгон эми чыгармачылык идея менен. Мына эт нан, туугандар, карагыла. Эт нан канчадан, ака? 100дөн. 100дөнбү? Ой, машалла, ичи фарш эмес, а? Жок, тура алма этти. Тууралма таза эттер дейт, карагыла. Нандарды көрүң. Машалла, Күндө күндө карагыла. жаңы чыгат. Жаңы алып келип атабыз дейт. Уже тандыр оозачарга жакын калды. Элдерге, оозачарга свежий чыгарабыз. Свежий чыгарып бересиз, а? Ооба. Болду, рахмат. Мына өпкө. Өпкөлөрдү карагыла. Мына тил. Каралачы. Бул жака бир эле келип кетсең, кайра кайра келгиң келе берет да. Карагыла. Мына чучук, казы, мыналарды көрдүңөрбү? Ай, машалла. Мына куйрук канчадан? 1000 сом килограмм. 1000 сом килограмм. Холодецчи? 500. Мына айранбы? Эмне эле бул? Иншалла дейт, а? А, машалла. Мынаны карагылачы, туугандар, казан. Сразу. Тил бар экен, мына тилди карагылачы. Калла көч деп коет бизде Ошточу. Уйдун эти, койдун эти. Машалла, Ош берекелүү да, туугандар, карагыла холодецтерди. А, машалла. Силерге бир кеңири кылып көргөзүп берип коеюн, анан өзүңөр келип алып жей бересиңер, кудай кааласа. Мына көрдүңөрбү, ачык экен, ал экен, бул экен дебегиле. Как положено тазалык сактап жаап койгон мына. Талаптарга жооп берет. Свежий жасап чыгасызбы, эже? Күнүгө свежий дейт. Көрдүңөр, карагыла. Кыскасы, ифтар базар боюнча түшүнүңөр. Ушул жерде Курманжан датка 499 дарегине келе бересиңер. Бүт бардыгы свежий, мынандай иншалла деп коет мунун атын. Ушул орозо учурунда гана жасалат экен. Азыркы учурда элдер көп. Уже бардыгы келе баштады. Ассаламу алейкум.